Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Адаттагыдай эле мен сиздерге эл арасындагы таланттуу адамдарды тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн биз сөз кылчу асыл адам Итикулова апал. Ал 1967 жылы 23 апрелде карапайым дыйкандын үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келген. 5 бир туугандын улуусу. 1974-1982 жылдары орто мектепти аяктап, 1982-85 жылдары Жалал Абадда кесиптик орто окуу жайды бүткөн. Өз айылында турмуш күтүп, 2 кыз, 1 уулдун апасы болду. Тагдырдын буйругу менен 2008-2015 жылдар аралыгында Москвада эмгектенүү менен Эри Шаркак чыгармачылыктын чыйыр жолуна түштү. 2013 жылы Москва кайрыктары адабий клубунун мүчөлүгүнө катталды. 2015 жылы Ош кайрыктары адабий клубу уюшулгандан баштап улуулардан өрнөк алып, өзүнөн кийинки чыгармачыл жаштар менен болгон билим тажрыйбасын бөлүшүп келе жатат. Анда эмесе Итикулова апал эжебиздин ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алсак. Тамгалар тамчы суу болуп, көз нурунан ээрисе, жерде калбай ар бир сөз, сезимдерди жибитсе, ооздон көчүп оозго, кош кулакка илинсе, күндөн күнгө дем берип, жан дүйнөнү кеңейтсе, калыс таштап кадамын, мааниси болсун жугумдуу, жаркын жазган көңүлдүн, маселе чечсин түйүндү, жанашып турсун акылга, аткарып ниет үмүттү, халкыма кызмат аткарсын, өмүрүм улап кийинки. Өткүр көңүл айланамды ороп алган, карыш кадам жылдырбай тооруп алган, түш көрсө да мендеги алсыз көңүл, жакшы жагын өзгөлөргө жоруп калган. Улуу суда, сулуу суда баары өктөм, ошолорго жол берип өмүр өткөн, калыс сөзүн айта албай төрдөн сыйлап, өз көңүлүм босогодон өтпөй калган. Күндү издеп табына жылыбады, таарнычым эч кимге айтылбады, өз жонума көтөрөм сениби деп, кызыл тилим убададан арылбады. Бул тагдырда эмне бар жазылбаган, аман болсок жан барбы кабылбаган, тирүүлүктө баркыбызды сезсек экен, калган көңүл өткөн өмүр табылбаган. Калган көңүл өткөн өмүр табылбаган. Кудурети канжаныма тараган, сүйүү менен өмүр бойлоп баратам, сезимдердин канатында күүлөнүп, кыш жилдеси жүрөгүмдө саратам. Шоола болуп көктөн нурун төккөнүн, үргүлөгөн көздөрүмдөн өпкөнүн, сезимдерим сайрап турду жар салып, кайрыгандай өмүрүмдүн көктөмүн. Күлүк аттай жаа бербей озунган, мөлтүр кашка булак өңдү оргуган, кол тийбеген апапакай туптунук, сүйүүгө мен ырларымда жоолугам. Ыр мен үчүн күн нурундай жайылып, балкыйт денем аптабына чайынып, кубат алып турам азыр өзүңдөн, көңүлүмдүн ооруганы айыгып. Ыр мен үчүн мелт калт толгон чыныда, өзөргөн өзөк жандана түштү жутканда, кереметтүү касиетиң бар беле, канат байлап даяр турам учканга. Илгери үмүт. Тамгалар тамчы суу болуп, көз нурунан ээрисе, жерде калбай ар бир сөз, сезимдерди жибитсе, ооздон көчүп оозго, кош кулакка илинсе, күндөн күнгө дем берип, жан дүйнөнү кеңейтсе, калыс таштап кадамын, мааниси болсун жугумдуу, жарпын жазган көңүлдүн, маселе чечсин түйүндүү,
жанашып турсун акылга, аткарып ниет үмүттү, калкыма кызмат аткарсын, өмүрүм улап кийинки. Балалык. Чыйыр салган өмүргө, аруу тунук балалык, пайда менен зыяндан кабары жок балалык. Ууз сүттөй ап-апак, дили таза балалык, жаман сөздү билбеген, тили таза балалык. Күн шооласы жайнаган, көзү сулуу балалык, чала сүйлөп күлдүргөн, сөзү сулуу балалык. Бир орунда бир мүнөт тим турбаган балалык, шоктугу жанга өтсө да кейүү билбейт балалык. Кой дегенге койбогон, каалаганын ойногон, кармаганы жарашып, колу сулуу балалык. Акпы кара ылгабай, көңүлдөрдү булгабай, ниетинде кылчалык, кир катпаган балалык. Сиздер Итикулова апал эженин калеминен жаралган ыр-саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолордон жолукканча аман туруңуздар.